Ve beşinci sıro. İretiminin darat alunun hükmü ne? A'sı A'sı. farz, B'sı vacip, V'sı sünnet, G'sı makruh. Şunların Sünnet. kaçınısı sünnet? Özünüz ne kıldınız da şu var? Tanıdım hoş olsun. Cevaptı. Tanıdınız cevapta. Ova. Özünüz makul buldunuz da. Ha, makul mu? Olsun. Çözdüm. Sağınbek Ахматов көзі азиз болгонуна карабай китеп конкурсуна келди. Барактарды окууга мүмкүнчүлүгү болбогон үчүн жанындагы жолдошу окуп берип, ал жообун айтып жатты. Сагынбектин ислам жолуна түшүп, намаз окуй баштаганына бир топ убакыт болгон. Ал Ноокат районунун алыскы айылдарынын биринен атайын конкурстун болоорун билип келген. Сынактын соңунда баалуу белектерге деле кызыккан эмес. Башкысы өз билимин сыноо болгон. Алла субхана таала көп ошол китептер тууралуунда түшүнүк берет экен да. Анан ошонун негизинде ушу Алладан жардам сурап келип, анан ушул суроого жооп болуп атат, ошого жооп берип атабыз да. Сагынбек сыяктуу бул жайга дагы башка мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар да келишкен. Алар бул иш чара баарына бирдей берилген мүмкүнчүлүк экенин айтышып, берилген суроолор деле татаал эмес экенин кошумчалашты. Сынактын эң жеңил жагы 18 жаштан жогору баардык атуулдар катыша алгандыгында. Ооба, мурда деле кичине түшүнүктөрүм бар, анан азыр деле Аллага шүгүр аягына чейин окуп чыктым. Биздин бир ыраазы болгонубуз Кудайга шүгүр. Ушунчалык кылып ислам негиздерин былтыркы жыл болсо пайгамбардын өмүр баяны боюнча болду. Мамлекеттин башчыларына чоң рахмат. Китепте дарат, намаз, зекет, хадж ошолор бар да. Ошолор боюнча берилет, анан акыйда, ишеним ошолор боюнча бүттү ошондой экен да, ошо китептен чыкпайт. Конкурстун негизги максаты пайгамбарыбыздын асыл кептерин, Матруди акыйдасы жана Ханафи мазгабынын негизиндеги дин илимдерин үйрөнүүгө, китеп окууга үндөө менен ыймандуулукка жана маданияттуулукка чакыруу. Конкурс алдын ала тандоо түрү менен өтүп, комиссиянын төрагасы катары Бишкектен Ислам университетинен өкүл чакырылган. Негизги бул иш чараны уюштуруудун негизги быйылкы максатыбыз дагы президентибиз ошол Иман Адеп маданият жылына карата Иман Адеп жаркын келечек аты менен китеп окутуу программасын уюштуруп, мына бүгүн ошонун ошол эгиздемин алуу максатында ушул жерге келдик. Мен ошол Кыргызстан Ислам университети жана ошол Кыргызстан муфтияты жана Адеп Башаты фондунун менен биргеликте ушул иш чара уюштурулуп атат. Уюштуруучулар быйылкы жылы өткөн жылдагыга караганда катышуучулар көп болгонун белгилешет. Анткени иш чаранын жыйынтыгы менен эң баалуу сыйлык катары умра сапары коюлган. Андан сырткары 50 000 сомго чейин акчалай сыйлыктар бар. Буюрса жыйынтыгы 13 апрелде чыгарылат. Сыйлык берүү аз эми 16 апрелде болот. Ошол ар бир китептен биринчи орунду алгандарга умурага жолдомо берилет. Андан кийин акчалай баалуу сыйлыктарыбыз бар. Бул иш чара быйылкы ыйман, адеп жана маданият жылына карата демилгеленип, Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы жана Адеп Башаты коомдук прогрессивдүү фонду тарабынан уюштурулду. Арген Нуров, Эмил Каныбек уулу, Самат Сайдамат уулу, Ош Пирим жаңылыктары.